Кайсы жанрдагы китептерди окуйсуз? Мен эми бул китептер мына ушул жанагы бизде Кыяматты окугам, ал китеп азыркы убакта окуй элекмин. Эми ушул баягы союздун акыркы мезгилдеринде, ушул 89-90-жылдары окуп калдым да ошол китептерди. Ушу Кыямат китебин окудум. Анын эми чыгармаларынан көп эле билем да. Баягы Жамиля, бул Жамиласы деле, анан Саманчынын жолу, Гүлсарат, эми көп чыгармаларын окугам ал кишинин. Ал эми биз жоктур деп эле ойлойм. Акыркы жолу болгон Чыңгыз Айтматовдун Делбирим деген китебин окуган болушум, ошо эми эсимде жок. Делбирим деген. А бүгүн кайсы күн өзү? Бүгүн 12-декабрь, Адабиятчылар күнү. Кылымга кете бир күн Чыңгыз Айтматовдун жанагы Жамиля, аябай жакшы чыгармалары, көп чыгармалары ошол. Окуй, некогда мне даже, неберелер менен. Жагынан жазылган ошол китептерди жакшы көрөм. Акыркы жолу Чыңгыз Айтматовдун китептерин окудум. Кайсы жанрдагы китептерди окуйсуз вообще көбүнчө? Патриоттук, мисалы, Павел Корчагин. Эми биздин маалда ошолор окуган, Зоя Космодемьянская дегендерди окуганбыз да, ошол. Акыркы окуган китебиңиз кайсыл? Акыркы окуган китебим эсимде жок. Кайсы жанрдагы китептерди окуйсуз? Китепти окуп атам. А? Окубайм китеп. Драма боюнча. Акыркы жолу кайсы китепти окудуңар? Капитанская дочка.